Өткөндө египеттик бир окумуштуу айтат: «Германияда бир конференцияга катышып калдым. Конференцияга катышып, мусулман болгонума сүйүнүп, чыгып алып, сажда кылып ыйладым», — дейт. «Ыйлаганым себеби, — дейт, — мындай, — дейт. Ошол Германияда болгон конференциянын темасы ар бир оорулардын убакыт сааты болот экен, оорулардын белгиленген убакыт сааты болот экен. Германиядагы бир немис окумуштуу 20 жыл изилдеп, ушу жыйынтыкка келиптир: инсульт менен инфаркт 80% эртең менен 6, 7, 8де болот экен. Эртең мененки 6, 7, 8 саат, ушуларда болот экен 80% инфаркт, инсульттар. Бирок ошого чейин бир туруп, кайра жаткандан кийин инфаркт болбойт экен. Мен муну айтканда, бул, — дейт, — мусулман эмес, — дейт. Баамдатка туруп деген же болбосо тахажжудка туруп, кайра жаткан адам инфаркт болбойт экен», — дейт. Мен бул немис окумуштуусун айткан.